оор убакыт күчтүү инсандарды жаратат бүгүн жерибиздин бүтүндүгүн коргоого аракет кылган кемпир абадчылардын түрмөдө жатканына туура бир жыл болду бир жагынан ден соолугубузду эркиндигибизди жоготкон жакындарыбызды азапка салган оор жыл болсо экинчи жагынан өлкөбүздүн аймактык бүтүндүгү эркин кыргызстан үчүн күрөшкөн сыймыктуу жылыбыз болду менин оюмча бул баалуулуктар үчүн өмүрүңдү арноо күрөшүү зарыл болсо эркиндигиңди дагы берүү адам үчүн чоң бакыт эгер махатма ганди индиянын эгемендүүлүгү үчүн англичандардын кайра кайра түрмөгө камаганына карабастан күрөшпөгөндө мүмкүн азыркы индия дүйнөгө таанымал ганди жаралмак эмес кыргыз жарандары дагы кандай гана оор болбосун коркпостон эркиндик адилеттүүлүк жана өлкө бүтүндүгү үчүн күрөшүшү керек ошондо гана биз жаңы эркин кыргызстанды кура алабыз садыр менен камчынын бир жагынан авторитардык зөөкүр мамлекет куруп аткандарына нааразы болсом экинчи жагынан жүздөгөн билимдүү көрөңгөсү бар тайманбас журналисттерди жарандарды жана саясатчыларды жаратып аткандарына ыраазы болом жаңы эркин кыргызстандын куруучуларын кескин көбөйтүп аткандарына рахмат айтам оор убакыт күчтүү жарандарды жаратаарын ал эми күчтүү жарандар мыкты өлкө кура аларын баарыбыз жакшы билебиз да мыкты мамлекетти авторитаризмди жэриген эркиндик үчүн тайманбастан күрөшкөн жарандары бар улут куралат сизо бир САЯСИ туткун равшан жээнбеков жыйырма үчүнчү октябрь эки миң жыл